Бүт баарына предупреждение бердим деп атат. Мозгачева, вице мэр, силерге келип эскертүү берди беле? Иә, акча чогултканга, тиги бул эме кылганга силерге укук эме берди беле, эскертүү берди беле? Иә, сиз ким болосуз? Директор болосузбу? Бизге, силерге жалоба түшүп атат. Эмне деген? Иә. Өчүрүңүзчү. Ушул жерде тиги ата энелерден акча сурап атат. Ким акча сурап атат? Иә, WhatsApp группаларга 30 сомдон, тиги тряпкага 30 сомдон, охранага, анан техничкага деп акча сурап атат. Чынбы ушул? Эч кандай акча жок. Иә, сиз директор 84-мектепте. Эскертүү силергечи, ата энелерди тоногонду токтоткула. Келиңиз, ошол ата энени биринчи алып келиңиз. Фамилияңызды айтпаңызчы. Ошону ата энелерди тоногонду токтоткула. Документиңизди көрсөтүңүзчү. Кой бергенде чакыргыла. Аялдарга кол салганда кандай акыл кандай? Келип алып эмнеге жаңжал кылат? Балдарына билим берип атса, кандай жаңжал кылат? Мугалимдерге ыраазычылыгыңар ушул ата энелер. Агай, катуу эле кармаңызчы. Эркек калат. Ай, кайсы бул эже эмне кыласың? Жо, сен эмне болуп атасың? Тартпай калган турбайбы? Мен тартып. Мен сүйлөшсөм. Мен ата энеме эмне болду, айтып атпаймынбы? Ата эне келип эле кол сала береби ар бир ата эне? Эмне болду, эмне кыймалап атасың? Мугалимдерди жан кылабы? Уялбайсың. Жок, сиз эмне провокация? Койгула, эже. Токтот, токтот.